Барасыздар баардыгы туура айтат. Ана апаңар отурасыңар силер, жаштар. Анан көрө келгиле деп, мына жаш келди, сооп дагы болот, физиотерапия болот. Перчатка кийип туруп 5 мүнөт чыксаңар, неделясына бир саат чыксаңар, үйүңөр азыр таптаза болот. Чыкпайсыңар да, кирип алып отурасыңар интернетте, кетип. Туурабы? Анан домкомду угуш керек, домкомду сыйлаш керек. Анан чыксаңар, анан баардыгыбыз бирге аракет кылсак, анан шаар оңолот, түзөлөт. Анан жок, бирөө келип шыпырып. Мисалы, канчаңар жашайсыңар бир үйдө? Тазалыкка канча төлөйсүңөр? Мисалы, бешөөңөр жашасаңар, бирөөңөргө зорго беришиңер мүмкүн кээ бир туурабы, мисалы да. Еще ошону да убагында бербейт. Мына карасаңар, айлыкты көбөйтүп, а бул хозрасчеттун ишкана. Силер канчалык акча төлөсөңөр, ошончолук айлыгын беребиз да. Муну каяктан беребиз биз? Мэрия каяктан беребиз? Бул хозрасчеттун. Силерден топтолгон акчага буларга айлыгын көбөйтүп беришибиз керек, техника алып беришибиз керек. Ана мына мен келип жүрөм, мына мусорго аралашып, мынаны кыл, ананы кыл деп коюп. А биздин ишибиз башка. Ошон үчүн силер, карындаштарым, мына чыгып келгиле, баардыгыңар топтолуп, домкомду угайлы да. Аптасына бир милдеттүү түрдө чыгып туруп, бир саат субботник кылайлы, эки жагы тазалайлы. Анан өзүңөр мусорду аналарга окшоп алгандан кийин, анан мусор таштабай каласыңар да. А так өзүңөр албайсыңар да, ошон үчүн ыргытып коюп кете бересиңер.